Байыркы ош кылымдарды карыткан ири шаарлардын бири, өзүнө уюткулу тарыхты камтып келет. Улуу Жибек жолунун чордонунан орун алып, Ош шаары байыркы дүйнөдөгү ири соода, социалдык, экономикалык, материалдык жана маданий борборго айланган. Ошол дүйнөлүк тарыхтагы маданияттагы ээлеген ордун жумура журтка таанытуу максатында 7-чи канал жаңы долбоорду ишке ашырууда. Ордолуу Ош баяны көрсөтүүсү архитектуранын, маданият менен искусствонун эстеликтерин, байыркы доордогу коомдук турмушу, тарыхы менен этнографиясы, үрп адаты менен салт санасы, поэзиясы менен тили боюнча баа жеткис маалыматтарды берет. Долбоор атайын тематиканын негизинде иш алып барат. Бир көрсөтүү маданий баалуулуктарын ачып көрсөтсө, экинчиси тарыхый эстеликтерге арналат. Мына ошентип ордолуу Ош баяны ар бир чыгарылышында байыркы Ош шаарынын сиз билбеген, сиз баамдабай жүргөн катылуу сырларын ачыктамакчы. Ал эми алгачкы даярдалып жаткан көрсөтүүдө Оштун тарыхы менен кошо жашап келе жаткан өзгөчө даамдарына кенен токтолмокчу. Ар бир тамагаш көрсөтүүнүн алып баруучусу менен биргеликте даярдалып, теле көрүүчүлөргө сунушталат. Мыкты ашкана бул мыкты инсандарды түптөйт. Ашкана ар бир улуттун же аймактын үрп адатын, маданиятын жана мүмкүнчүлүгүн көрсөтүп турат. Ал эми Ош ашканалары болсо миң түрдүү жана өтө даамдуу. Учурда долбоордун алгачкы көрсөтүүсү даярдалып жатат. Азыр редактор кызматкерлер монтаждоо иштери менен алектенүүдө. Эми ар жуманын жекшемби күндөрү ордолуу Ош баяны берүүсүн саат 20:40 7-чи каналдан көрө аласыздар. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош.